Ассаламу алейкум, Талас жергесинин тургундары! Үчүнчү канал менен биргеликте 360 такси кызматы, мына, такси шоу программасын тартуу алдында турабыз. Биздин кардарлар биз бараткан боюнча эч кандай маалым болбойт жана ошондой эле бизден күтүүсүз суроолор болот. Эгер биздин суроолорго так, туура жооп берип кеткендер болсо, бизден баалуу белектер болот. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, биздин байгелерди утуп алыңыздар. Биздин башкы демөөрчү — «Автомир» унаа тетиктер дүкөнү. Ушул эжебиз окшойт. Азыр буюрса, тартабыз. Качпай койбой, суроо жооп. Сураңызчы. Жок, байгеси бар. 10 суроо болот. 10 суроого жооп берсең, 500 сом. Тогуз суроого жооп берсең, 360 сом. Сегиз суроого жооп берсең, 200 сом. Жети суроого жооп берсең, акысыз жеткизебиз. Азыр биз кайрадан кайрылып алайлы. Коер го. Ай, рахмат. Ойнойбузбу, кеттикпи? Сен поддержка берип турасыңарбы? Иә, каяка, елкага баратсыңарбы? Кезиңер эмне, ырдап бересиңерби Аяз атага? Иә. Ой, азаматтар, кайсы, канчанчы классыңар? Иә, биринчи класс. Азамат экенсиң. Анда эмне, эжеңби, апчаңбы? Ким? Апаңбы? Апаңа жардам берип турганда макулбу? Апаң 5 сом утуп алсын азыр. Кеттик анда, биринчи вопрос: 2 кошуу 2 көбөйтүү 2 канча болот? 2 кошуу 2 — 4. Төрткө экини кошсоң? 2 кошуу 2 көбөйтүү 2. 16. 2 кошуу 2. 2 кошуу 2. Көбөйтүү 2. 16 да. Туура эмес болуп калды. Аяз атаны англисче эмне дейбиз? Дед Мороз. Англисче? Не знаю англисче. Санта Клаус дейбиз. Санта Клаус. Таласта канча Орусча эле айтылып атпайбы? Жок, Аяз атаны англис тилинде эмне дейбиз деп атпаймынбы. Таласта канча район бар? Жети. Таласта? Жети. Таласта төрт район бар да. Ай, жети район деп койсуң. Аскар Акаев кайсы илимдин доктору наук болду эле? Не билбейм мен. Оңой эле суроолор эле го. Орусча. Ооба. Мына азыркы клиентибиз келатат, кардарыбыз. Азыр оюн өткүзөлү. Ассалам алейкум. Ассалам. Жакшы. Жакшы, рахмат. Сен чакырган турбайсыңбы? М, Биз оюн өткүзүп аттык эле. Үйүң каякта? Союзский 111. Все, жетип. Оюн качып берип койбойсуңбу? Бизде суроо жооп. Автокараоке эмесми, микрофондоруңуз качан? Жок, ырдабайсың деле. Мындай кылабыз. Бизде алты суроо болот, алты Интернетке суроо. чыгат да булар. Алты суроо болот. Алты суроонун, эгер алты суроого жооп берсең, 360 сом. А, да? Ооба, байгеси. Жооп бере албасаң, сенден 360 сом. Жок, сенден эчтеке эле требовать этпейбиз. Беш суроого жооп берсең, 200 сом байгеси. Төрт суроого жооп берсең, акысыз жеткизем. Анан үч суроодон ары жол келет элесиң кадимкидей. Хорошо. Биринчи суроо: Аяз атаны англисче эмне дейт? Санта Клаус. Экинчи суроо: 1099га бирди кошсо, канча болот? 1099га? Бирди кошсо. Миң эки, 1100, 1100. Эки суроого туура жооп бердиң. Адам ач карын, на голодный желудок деп коет го. Ач карын канча жумуртка жей алат? Жей берет да, ачка болсо. Адам бир жумуртка жейт да, бир жумуртка жегенден кийин тоюп калат да, вот ач карын болбой калат да. 2-1 биз, э? Дагы үч сурообуз калды. Кыргыз Республикасынын баш мыйзамы эмне деп аталат? Конституция. Автобус кетип баратат. Автобустун ичинде беш киши бар. Бир остановкага токтоду. Остановкадан бир адам түштү. Кийинки остановкага токтоду, дагы бир адам түштү. Кийинки остановкага токтоду, үч адам түштү. Кийинки остановкага токтоду, беш адам жерге түшүп калды. Кийинки остановкадан токтоду, дагы беш адам жерге түшүп калды. Канча остановкага токтоду автобус? Беш остановкага токтоду, э? Сразу билгем да мунун логиканы, жанагы Билдиң беле? көргөндө. Остановка санап аттың беле? Сразу эле. Бесплатно уже. Уже бесплатно бар, э? Эми бир сурообуз калдыбы азыр? Бир сурообуз калды эми. Эки суроо. Төрт суроого жооп бердиң. Ооба. Беш суроого жооп бердиң, бир суроо туура эмес жооп берип калдың. Төрт суроо бесплатный ың бар. Эгер азыр бир суроого жооп берсең, 200 сом болот. Суроо: Александр Сергеевич Пушкиндин атасынын аты ким болгон? Сергей. Все, молодец, 200 сом 200 сиздики. сом жакшы нерсе экен. Байгеңиз кут болсун. Рахмат. Бизге каалоо тилегиңиз болсо, айтып коюңуз. Жаңы жылыңыздар менен! Сыйлуу жааматыңыздарга өлкөңүздөр өзө берсин. Таластагы эң алдыңкы таксилерденсиздер азыркы учурда. Рахмат. Баардыгы сиздерди тааныйт, билет. Анан ушундай оюн зоокторду мындай жаңы жылдын алдында, орусча айтканда, предновогодний настроение кылып атканыңыздар үчүн дагы чоң рахмат. Монтип суровый мындай настроение жок кезде, монтип сууктап өнүп келаткан кезде, ушинтип олтуруп калган мен ойлогон эмесмин да. Мисалы үчүн, азыр настроение жок болуп чыгып келаткам. Азыр чыгып келип олтуруп калсам, ойлогон эмесмин. Жөн жерден эле 200 сом алып калдым. Таксиге олтуруп, еще үйгө жетип, бекер комфорт менен, жакшы настроение менен. Ошол элиңиз ийгиликтүү болсун, жумушуңуздар алдыга дагы өзүңүздөр болсун, чоң чоң прогресстер болсун. Талас эле эмес, ошол Кыргызстанга дагы мындай бүттүк жакта сеть болгондой, мындай Кыргызстанда Яндекс Таксидей болуп, Кыргызстан эле эмес, Кыргызстан менен да ограничить этпей, дагы көп көп жактарга дагы эмелериңиздер болсун, перспективаңыздар ошол. Рахмат, айтканыңыз келсин. Чоң рахмат. Мээңизди чалып туруңуз, чакырып туруңуз. Всё, рахмат. Башкы корпусуна чакырган экен. Кеттим мен ошол жака. Саламатсызбы, эже? Болду, саламатчылык, айтып бер эми. Эже, оюн өткүзөлү деп атканбыз да. Не деп? Оюн өткүзүп атабыз. Анан эмне деген оюн экен ал? Ортого отуруп алыңыз. Айтып бер. Сиз камера тартып атат. Ой, камера кошуп койдуңбу? Ооба, үчүнчү канал менен биргеликте азыр Автомир деген Эмне деген? машинанын тетиктерин саткан магазин бар. Ошолор биздин демөөрчүлөр. Жана ошондой эле сиз чакырган ушу 360 такси кызматы менен бирге баш байгебиз 500 сом, 10 суроо болот. Эгер тогуз суроого жооп берсеңиз, 360 сом болот. Сегиз суроого жооп берсеңиз, 200 сом болот. Жети суроого жооп берсеңиз, акысыз жеткизем. Анан алты суроодон ылдый эч кандай байге жок, жол кире төлөйбүз. Суроолор андай деле оор эмес. Оор эмес, э? Бул эми мындай арасында логикалык суроолор бар, мындай суроолор бар. Мейли, айт. Биздин Автомир болсо Атай Огонбаев көчөсү, 77 дареги боюнча жайгашкан. 360 таксинин болсо кайсы коддорун билесиз? Менби? 0500. 0500-үн билем. 500, анан 773. 773. Бул Билайны, Мегакому 557. 57. Үчөө, ооба. Үчөө. Анда биз, эже, бизден биринчи суроо. Аяз атаны англис тилинде эмне дейбиз? Азыр эне, карачы, мынакей, память өлдү. Мына, унутуп калдым, айта берем. Макул, биринчиңизди жооп жок деп коелу, Санта Клаус дейбиз, эже. Санта Клаус. Карабайсыңбы? 2 кошуу 2 көбөйтүү 2 канча болот? Сегиз, алты, алты. Алты болот. Мен башканча жетишип калдыңыз туура. Бир суроого туура жооп бердиңиз деп коелу, эки суроонун бир суроосу туура болду. Таласта канча район бар? Таласта төрт район бар. Всё. Бир город бар. Эки туура жооп алдык сизден. Аскар Акаев кайсы илимдин доктор наук болду эле? Техника. Тагыраак айтып берип атасызбы? Техника илимдеринин доктору да. Физика. Физика жана физика. Жана жана математика. Математика. Физматика. Үч сурооңузду туура деп кабыл алайлы, эжеке. Математика. Экинчи дүйнөлүк согуш качан башталды эле? 41-жылы. Негизи 39 деп коет, анда 41-жылдан баштап неметесе. Туура, эже, экинчи дүйнөлүк 39-жылы башталган, Улуу Ватан мекени согуш 41-жылы башталган. Төрт сурооңуз, эже, туура болду. Эми адам ач карын канча жумуртка жей алат? Ач карын? Абдан болсо экөө жесе керек, андан ашык жей албайт го ач карын болсо. Адам ач карын бир жумуртка жейт, анан кийин ач карын болбой калат, эже. Ооба, логика да. Не, логикалык суроолор да. Ооба. Алты суроонун төрт суроосуна азырынча туура жооп бердиңиз, эже. Концерт эмне менен башталат? Логикалык суроо. Концерт ыр менен башталат. Дагы айтып көрүңүз, вариант сизге. Неме? Сиз утуп алыңыз, эжеке, сиздин утканыңызды негедир каалап. Деги эле сөз неме менен, алып баруучунун эмеси менен, сөзү менен башталат да. Логикалык, эже, дагы бир ойлонуп көрүңүз, дагы бир жооп күтөйүн сизден. Дагы. Эже, биздин кийинки сурообуз: азыркы Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбековдун атасынын аты ким болгон? Сооронбай Жээнбеков Шарипович. Сооронбай Жээнбеков Шарипович, туура, эжеке. Буюрса, сизде акысыз жүрүү бар. Эми бир суроого жооп берсеңиз, бизден белек сизге, белек. Аракет кылайын. Аракет кылыңыз. «Автомир» унаа тетиктер дүкөнү кайсы дарек боюнча жайгашкан? Сизге башында айткам. Тиги Атай Огонбаев 77. Ой, эже, азаматсыз, эже, туура. Кийинки сурообуз, эже, кийинки сурообуз мындай болсун: сиз азыр эгер ушул суроого туура жооп берсеңиз, 360 сом белек сизге. Анда 360 такси кызматынын коддорун так туура айтып берип коюңуз. 0500-үн билем. 0500, сиз чаласыз дайыма. Андан кийин 0557. 557, туура. 0773. Азаматсыз, эже, 360 сом байгеңиз кут болсун. Рахмат. Жашыл дарбазага токтоп коеюн. Жашыл дарбазага токтоп. Каалоо тилектериңиз болсо, айтып коюңуз, эже. Мейли, ушул 360 таксине чоң ыраазычылык билдиребиз. Дайыма өз убагында чакырсаң, убагында жакшынакай алып тейлейт. Илдеринки балдар отурганда эле саламдашып, жакшынакай кызмат өтөшөт. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик, дайыма дөңгөлөңүздөр айланып турсун, арасынан шамал өтүп, ден соолуктуу болуңуздар, эл кызматына жарай бериңиздер жаңы жылыңыздар менен. Ай, рахмат, эже. Эже, байгеңизди алып коюңуз. Рахмат, рахмат. Мындай кылып коесуз, эже. Мейли. Ой, чоң апа, 10 Шашып суроого. баратам го. Ой, шашып эле бат эле жеткизип коюңуз. 10 суроого жооп бересиз, 500 сом бай көрөм. Жооп бере Тогуз. албайм ай. Тогуз суроого жооп бересиз, 200 сом байге берем. Жок, аяр. Сегиз суроого жооп бересиз, 360 сом. Анан учу 7000 мен эс алганда баратам, эмне кыласың менин башымда? Ай, эжеке, жооп берип, ойноп койсоң, шашып алмам. Анан келатканда ойноюнчу. Эми барганча эмне кылып барабыз, эже? Сүйлөшүп барат элек да, суроо жооп. Болуптур. Ай, азаматсыз, эжеке. Сенин көңүлүң үчүн мейли дейинчи. Сенин көңүлүң үчүн мейли дейсизби? Утуп алсаңыз, жаман эмес, бекер жетесиз. Ой. Сизге болгон белектерибиз бар, белек беребиз. Мейли, эмне Биздин экен? биз үчүнчү телеканал менен биргеликте 360 деген такси кызматында иштейм. Анда 360 такси кызматы ушундай. Жаңы ошого звонить этейин деп телефонун таппай койдум. Ой, эже, азаматсыз, как 360ка таппай атып эле. Таппай. 360 такси кызматынын коддору 0500 360 360. Эми ошказы угуп алыңыз: Билайны 773, Мегакому 557. Биздин демөөрчү Автомир магазини, Атай Огонбаев көчөсү 77 деген, эже, 77 деген даректе жайгашкан. Анда эмесе биздин биринчи суроо: эки кошуу эки? Төрт. Көбөйтүү эки. Жакшылап, логикалык ойлонуп жооп берип. Сегиз. Эки кошуу эки көбөйтүү эки, жакшылап. Сегиз. Эки Ай. кошуу эки төрт, төрттү экиге көбөйтсөң, сегиз. Ай, эжеке, жакшылап эсептеп коюңуз. Билбейм да ошо. Биринчи көбөйтүү иштелет, эже. Эки экини көбөйтсөңүз, төрт болот, төрттү экини кошсоңуз, алты болот. Туура, ал жагында. Макул, бир суроо кетти деп коелу. Бир суроо туура эмес болуп калды. Минус. Аяз атаны англис тилинде эмне дейт? Аяз атаны эмне дейт? Помню, но айта албай атам. Оңой эле, эже. Эмне? Са Санта Клаус. Ой, азаматсыз, эже, макул, мунуңузду туура деп кабыл алып коелу. Эми тилиңиздин учуна туруп, эми өзүңүз айткандай, Ооба да, мындай. Эсимен чыгып кетти деп атасыз. Мүмкүн, англис тилин көп жыл мурда окугандырсыз. Жаш болсоңуз, буну туура эмес деп кабыл алат элем. Эми сиздин возрастыңызга, жашыңызга карап, туура деп кабыл алып коелу. Бир суроого туура жооп бердиңиз. Кийинки вопрос: Сооронбай Жээнбековдун атасынын аты ким? Шарип. Шарип. Азаматсыз, эже, эки суроого туура жооп бердиңиз. Талас областында канча район бар? Төрт. Төрт район бар. Азаматсыз, эже, ойнобойм дейсиз, жакшы эле жооп берет экенсиз го жаштарга караганда. Аскар Акаев кайсы илимдин доктор наугу болгон? Кибернетика. Академия. Математика. Математика, жана физика. Кибернетика. Кибернетика. Аха, азаматсыз. Мына төрт суроого туура жооп бердиңиз. Буюрса, жеңишке жакындап келатасыз. Кийинки сурообуз: Экинчи дүйнөлүк согуш качан башталган? 1941. Экинчи дүйнөлүк согуш. 1941, 45те. Экинчи дүйнөлүк согуш 1939-жылы башталган. 39 айтайын. Ата мекендик согуш 41-жылы башталган. Анда эмесе Сезип туруп эле сизде айтпайбы? Айтып койсоңуз болмок экен. Адам ач карын канча жумурта жей алат? Ар кимдин организмине жараша да. Логикалык суроо. Таза Логикалык. болбосо, таза болбосо, бир төртөөнүн. Логикалык суроо, эже, жакшылап ойлонуп коюңуз. Адам ач карын бир жумуртка жейт, эже. Бир жумурткадан кийин ач карын болбой калат. Бунуңузду кабыл алынган жок деп коеюн. Концерт эмне менен башталат? Концерт эмне менен башталат? Саламдашуу менен, музыка менен башталат. Логикалык суроо дагы. Дагы эле. Дагы эле логикалык суроо. Биринчи конокторго көңүл болсун деп музыка коюп коет го. Ушинтип айтам. Мен байкабай калып окшойт, э? Ошо байкагандан чыгат деп элем бар. Мен да жай келаткам да сиз менен сүйлөшүп. Ошону айтсам. Концерт эмне менен башталат? Сизде үч суроого жооп бергенге Жана алып баруучудан башталат. бар. Эгер үчөөнү тең туура жооп берсеңиз, сизде 100 сом байге болот. Эгер дагы эки суроого туура жооп берсеңиз, сизди акысыз жеткизем. Андыктан концерт «к» деген сөз менен башталат, эжеке. Бул логикалык суроо болчу. Эми акыркы эки суроо оңой эле, эже. Сизде буюрса, жүрүүңүз акысыз болот деп ойлойм. 360 такси кызматынын коддору. 773 0500 0557. Ой, эже, азаматсыз. Жана сизге башында айтып кеткендей, эже, биздин суроо мындай болсун: биздин демөөрчү «Автомир» унаа тетиктер дүкөнү кайсыл даректе жайгашкан? Отурбаев көчөсү, 77. 77иңиз туура болду. Атай Огонбаев көчөсү, 77. Макул, эже, 77син эстеп калганыңыз үчүн сиздики туура деп кабыл алып коеюн. Сизде бекер жүрүү бар, андыктан сизди куттуктайм жеңишиңиз менен. Биринчи өз немелер боюнча айтып коеюн, эже. Ушуну демөөрчү болуп аткандар боюнча «Автомир» деген мына тетиктерин саткан дүкөн бар. Атай Огонбаев көчөсү, 77 дареги боюнча жайгашкан. Жана ошондой эле бул такси шоуну үчүнчү телеканалдын программасы. Үчүнчү канал, билесиз, бул дагы экс үчүнчү канал болуп, ошолор менен биргеликте 360 такси кызматы менен тартып атабыз. «Автомир» 77 дареги боюнча жайгашкан, эже, Атай Огонбаев. 360 такси кызматынын коддору билесиздерби? 0500. 0500 360 360, 0773, анан 0557. Анда эмесе кеттик. Биринчи суроо: Аяз атаны англис тилинде эмне дейбиз? Булар билбесе. Аяз атаны англис тилинде эмне дейбиз? Айта бер сен деле, мүмкүн сеники деле жообун кабыл алган эле. Биринчи нөл айда бакча. Санта Клаус дейсиз. Все, туура айттыңыз. Бир суроого туура жооп бердиңиз. Кийинки сурообуз: эки кошуу эки көбөйтүү эки барабар канча болот? 8. Экинчи сурооңуз туура эмес. Эки экини кошуп экиге көбөйтсө, алты болот. Анткени биринчи көбөйтүү иштелет. Экиге кошуп. Экиге көбөйтсө. Биринчи көбөйтүү иштелет, эки экини көбөйтсө, төрт болот, төрткө экини кошсо, алты болот. Эми логикалык суроо да, эже, айтпадым башында, ар кандай логикалык суроолор болуп калышы мүмкүн. Сооронбай Жээнбековдун атасынын аты ким? Шаршен. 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 Жакшылап, жакындап калды. Шаршенович. Баячпы? Шаршенович. Шаршенович. Шаршен. Шызын эстеп калыпсыздар, эже, ошон үчүн бул сурооңуздарды кабыл алдым деп коеюн. Шарипович. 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 Үч суроонун эки суроосуна так жооп, туура жооп алдык деп эсептеп коелу азырынча. Кийинки сурообуз: Талас областында канча район бар? Жети район. Область жетөө айткандай. Төрт район бар. Туура, азаматсыз, эже, үч суроого так жооп бердиңиз. Кийинки сурообуз: Аскар Акаев кайсы илимдин доктор наугу болгон? Информатика. Илим изилдөө жагы. Кайсы илим? Техника. Тагыраак. Убакыт өткүзбөй, буну кабыл алынган жок деп коелу. Математика жана физика жана математика доктор наугу болгон экен. Кийинки сурообуз: Экинчи дүйнөлүк согуш кайсы жылы башталган? Кайсы жылы дедиңиз? 39. 39. Азаматсыз, эже, төрт суроого туура жооп бердиңиздер. Кийинки суроо: адам ач карын канча жумурта жей алат? Адам ач карын Мхм. Бышканбы? Бышканбы, ушул канча жумуртка жеди? Бышкан жумурткадан да. Көп болсо Дагы төрт сурообуз калды, сиздер төрт суроого туура жооп бердиңиздер. Төртөө, бешөө эле жейт болуш керек экен. Көп ачка болсо, көп жей албайт болуш керек. Дагы сен. Жей берет. Иә. Жей берет. Жей берет. Канча болсо жей. Бул сурооңуздар кабыл алынган жок деп коеюн. Адам ачкарын бир жумуртка жейт, бир жумурткадан кийин ачкарын болбой калат. А, ток эле болуп турат деп. Ток эле болуп калат да, ач карын деп атпайбы. Бир жумуртка жеген. Дагы үч суроо калды. Эгер үч суроого так жооп берсеңиздер, сиздер дагы 100 сом утуп алганга мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Концерт эмне менен башталат? Алып баруучу менен башталат. Дагы логикалык суроо, жакшылап ойлонуп көрүңүздөр. С вами. Концерт эмне менен башталат? Логикалык суроо. Микрофон менен. Дагы күтөм сиздерден суроо. Жетейин деп калдык, Тареке. Жакшы экен суроо. Чакыруу берейин. Счет 4-4 болду деп коеюн. Эми эки суроо калды. Чакыруусу менен башталбайбы концерт? Концерт «К» тамгасы менен башталат, эжеке. Логикалык суроо деп айтып атам го, логикалык суроо деп силерге жардам берип, подсказка бергенге аракет кылып атам го. Эми эки суроо калды. Айтып бериңиз. Ушу эки суроого туура, так жооп берип койсоңуздар, сиздерде бекер жүрүү бар. 360 такси кызматынын коддору. 773 557. Азаматсыз, беш суроого туура жооп кабыл алдык. Эми акыркы суроо. «Автомир» унаа тетиктер дүкөнү кайсы дарек боюнча жайгашкан? Башында айттым белем? Башында айтып атпайбы? Эки жолу кайталагам, эже. Атай Огонбаев көчөсү. Номер канча деп атат эле? 57. Жетини таптыңыз, дагы бирөөнү таап коюңуз. Бештин ордун бир заменить этип көрүңүзчү, эжеке. 27. 57, 37. Улам өйдө кетериңиз да, 9га чейин бирөөнү попадать этебиз. 67, 87. Ай, эже, аттап кеттиңиз да. 77. 77. Кандай, эже, оюнга катышып берип койгоңуздарга аябай чоң рахмат. Мына алты суроого туура жооп бердиңиздер деп, алты сурооңуздарды кабыл алып коелу. Сиздерде бекер жүрүү. Ошо бизге каалоо тилегиңиздер болсо, айтып коюңуздар, эже. Дайыма силерге ак жол. Рахмат. Ушинтип жаштар иштей бергиле, кыргыз элим алдыга жыла берсин. Ишиңерге ийгилик, ушул жаңы жылда жакшы тоскула. Ушулар дейм, а? Такси байке. Оо, такси. Алейкум ассалам. Сиз чакырдыңарбы? Алейкум. Кайсы жака барабыз? Дамдыга. Эме жак, Жетиген. Жетигендеги Дамдыгабы? Сиз оюн өтүп атып эле, оюнга катышып берип коюңуздарбы? Суроолор болот, суроо жооп. Эми мындай эле логикалык суроолор, мындай суроолор бар. Анан байгебиз дагы бар да. 10 суроо болот, эгер 10 суроого тең толук жооп берсеңер, 500 сом. 9 суроого жооп берсеңер, 360 сом. 360 такси кызматы болуп атпайбы? Анан сегиз суроого жооп берсеңер, 200, жети суроого жооп берсеңер, 100, алты суроого жооп берсеңер, акысыз жеткизебиз. Макулсуңарбы? 10 суроого. 10 суроо. Иә. Берип көрүңүзчү. Мындай андай биздин биринчи демөөрчүлөр жөнүндө айтып коеюн, э, бул жерде камерада айтып коеюн. Үчүнчү канал менен биргеликте, ошолор менен биргеликте мына 360 такси кызматы жана ошондой эле «Автомир» унаа тетиктер дүкөнү биздин демөөрчү болуп атат. «Автомирди» билесиңерби? «Автомир» бизде Атай Огонбаев көчөсү, 77 дареги боюнча жайгашкан да. А 360 такси кызматы силер чакырдыңар жаңы эле. Кандай коддор менен билесиңер? 500. 0500 360 360. Билайнычы? 773. 773. Мегакому? 555. 0557. Биздин демөөрчүлөр боюнча эми тааныштырдым. Анда эмесе оюнубузду баштайбыз. Кеттик анда, биринчи суроо. Эки кошуу эки көбөйтүү эки. Кандай дейсиз? Эки кошуу эки көбөйтүү эки барабар. 16. Эки кошуу эки көбөйтүү эки канча болот? Мейли, биринчи суроого туура жооп бере албай калдыңар. Экинчи суроо. Аяз атаны англисче эмне дейбиз? Дед Мороз. Англисче. Эки суроо туура эмес болуп калды. Сооронбай Жээнбековдун атасынын аты ким? Таалымдууга да келип калдык. Эми үчөөңөрдүн бирөөңөр билесиңер мүмкүн. Жооп беребиз. Сооронбай Жээнбековдун атасынын аты ким? Үч суроо туура эмес болуп калды. Таласта канча район бар? Дагы билбейт экенмин. Таласта төрт район бар да. Төрт суроо туура эмес болуп калды. Эми наракта дагы алты суроо бар. Эгер алтоону жооп берсеңер, дагы деле эмне бар, силерде мүмкүнчүлүк бар бекер жете алганга. Макулбу? Адам ач карын канча жумуртка жей алат? 10. Алты. Адам ач карын бир жумуртка жейт, анан бир жумуртка жегенден кийин ток болуп калат да, анан кийинкилерге кете берет. Эми уже эмне, бизде неме, мүмкүнчүлүк калбай калды окшойт. Дальше суроо бергенде мен тамагыңар таттуу болсун, жакшы тамактанып чыккыла.